бүгүнкү биз кырдаалды кырдаалга баа берсек, мен айтат элем 10-жылы мындай ситуация болгон жок эле. Чынында биз 14 кишион төрт партиянын жетекчилери, булар ар бири өзүнүн позициясын жактап, биз коллегиалдуу орган болгондугу эле ошол убакта. Азыр болсо мына азыркы бийлик өзү чечип барып, өзү мына өзү Садыр Нургожоевич же Билге Ташиев менен бирге ушулуп, мына азыр жолу кыйла оңойрак деп мен айтат элем. Бул биринчи нерсени айтып коеюн деп атам. Экинчи болсо мына азыр ушул ситуациядан биз баарыбыз чыгышыбыз керек. Жапаров Садыр Нургожоевич айткан сөздү элге кайрылуусу менин оюмча абдан мындай бир баягы inspirational дейт же вдохновляющий дейт сөз. Элдин баары кунт коюп укту. Бул сөз баарыбызга жакты. Мен ойлойм, ушул сөздүн муну менен барса анда ошол жанагы үч эң эле маанилүү алдында милдеттер турат. Бул экономика жагынан жана комитет по реформам деди. Бул өтө маанилүү. Эми ошо комитет по реформага азыр бул Мурдановтун колундагы иш эмес, анын колунан келе турган иш эмес. Бул эң эле мына биздин колундагы акылдуу башка бир жакшы университеттерди бүткөн азыр бизнес тажрыйбасы бар балдардын баарын чакырып келип иштетсе, ушул бийлик ошентсе, мына азыр ошо инвестиция дейбизби, эмне дейбиз, ошонун баары чечиле турган деп эсептейт элем. Коопсуздук иши бул болсо мына азыр камчы катуу иштесе ушул бийликтин баарын актап кете тургандай ситуация жаралып атат. Факты гана дечи эле, мурункулар азыр болсо мына фактынын баарын бүгүнкү азаттыктында мергени фактыларды жайнатып берип атат алдына. Демек азыр ушул жанагы Матраимовдун үй бүлөсү ушулардын иштерин баарын ачып берсе эл ишенет эле, сөзсүз ишенет эле. Мына ушундан баштап көп иш ордуна келет эле деп айтат элем.